Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн 17-си, 2022-жыл, Кыргызстан убактысы боюнча саат 12 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, мен силерге бул чыгарылышта эки маалымат менен бөлүшүп өтөйүн. Биринчиси, границага кирди чыкты боюнча. Эгерде регистрацияңыз бүтүп калган болсо, границага кирди чыкты кылам десеңиз, биздин постоянно иштешип аткан таксист акелерибиз бар. Границага чыгып келатат Toyota Alphard, Estima, мындай алыскы жолго ыңгайлуу машинелер менен, туугандар. Биздин канал аркылуу барып келген биздин катталуучулар дагы бар. Бизге дагы өтө ыраазычылык эмелерин жазып атат WhatsAppыбызга. Алла ыраазы болсун. Бирөөгө жакшылык кылсаң, кудай кааласа, Алладан гана кайтат, туугандар. Анан экинчи бир маалыматыбыз: видеонун аягында Hyundai Solaris автоунаасы сатылып атат, туугандар. Өтө таза экен. Мен видеону аябай көрүп, инимден дагы сурадым. Группаларга бөлүшүп коюңуздар. Граница боюнча, гражданин Өзбекстан, Тажикстан, сиздер дагы чыгып кирсеңиздер болот, туугандар. Сиздерге дагы уже заезд въезд уже ачылды десек болот, туугандар. Ошон үчүн ушул видеону максимально группаларга бөлүшүп коюңуздар, кимдир бирөөгө пайдасы тийип калат, туугандар. Кезектеги унаабыз Hyundai Solaris, 2018 жылкы, 1.6 автомат коробка. Документи таза, жумушка даяр. Эгеси желательно переоформление менен сатам дейт, же болбосо ушул учетко сүйлөшөбүз дейт. Баасы 730 000, кеми бар. Өзүңүздөр көрүп тургандай, сырты боюнча жайкы дөңгөлөктө турат, туугандар. Төрт кышкы дөңгөлөгүн дискасы менен кошо берем дейт ээси, плюс лайтбоксун кошо берет. Мынакей, туугандар, унааны жакшы карап айдаптыр. Историясында ушул жери бар экен, туугандар, мынакей. Бирок анча деле бул эми көпчүлүк таксисттер деле бар, мындай чийилген жерлери. Мынакей, ушул боюнча деле иштеп жүрө берсеңиздер боло берет. Сиздерге ВИН номерди көргөзө кетели. Ички салону боюнча төрт айнеги тең электро көтөргүчтө. Мынакей, салондун жыты буркурайт жөн эле. Унаанын басып өткөн жолу 252 866 дейт. Мынакей, эч бир чектери күйбөйт, туугандар, баары жакшы жүрүп турат унаа. Подогрев передний сидений бар экен, подогрев руля бар экен, туугандар, мультируль. Чехолдордун цвети өзүнө под цвет черный экен. Унаанын түсү, туугандар, мынакей, кара, черный эва коврик. Арты боюнча мынакей. Арты боюнча көргөзө кетели, туугандар. Заводской меткалар ордунда, эч кандай урулган жери жок артында, туугандар. Арткы багаж чечилген эмес. Запасной дөңгөлөктөрү ордунда, домкраттары менен кошо таксиге керектүү шаймандары турат, туугандар. Мынакей, мотору боюнча көргөзө кетели. О, бисмилля. Сол жак крыло чечилген эмес, алдыңкы капот да чечилбептир, туугандар. Цвет кара болгондугуна байланыштуу жакшы көрүнбөй атат, мынакей. Бирок чечилген эмес, абсолютно чечилген эмес. Мотордун защиткасы ордунда, лонжерондор бүтүн экен. Бирок, туугандар, моторду бир сыйра жууп алышыңыздар керек экен. Мынакей, 2018 жылкы, 1.6 автомат коробка, документи таза, жумушка даяр. Төрт кышкы дөңгөлөгүн дискасы менен кошо аласыздар, плюс лайтбоксу менен. Баасы 730 000, кеми бар. Историясына ушул бампери бар экен, туугандар, калган баардык жагы таза. Биз сиздер менен коштошобуз. Келерки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.